Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн бир жаш өспүрүм сатууга чыкты. Мына өзүңөр көрүп тургандай, биздин катталуучуларга ушундай бир сонун, мыкты өспүрүмдү көрсөтүп, азыр маалымат беребиз, туугандар. Биринчи эле толук көрүнүшүн көргүлө. Жашынан баштайлы. Жашы бул өспүрүмдүн каймана аты, туугандар, Феррари деген каймана аты бар экен. 1 жаш 3 айлык деп айттык. Могу сонеттерин карагылачы, могу мынакей, төрт мүчөсү топ келишкен деген өспүрүм экен. Мына соорузун карагыла, куйруктарын да карагыла, али баягы кулун тармалдары жазыла элек экен куйруктун. Ден соолугу, ичип жеши, туугандар, жайында экен. Мына, туугандар, көз тийбесин, машаллах деп койгула, аябай сулуу, сындуу нерсе экен. Сары өңдө болгонуна карабастан, мунун дагы төрт буту ак экен, туугандар. Мына көрсөтөйүнчү, аркаңкы эки буту ушундай ак экен и биягы ак экен. Кашказын карагыла анан, туугандар, мына узун кашказы бар экен. Жаныбар сары өңдө экен да, аябай сындуу, машаллах. Карагылачы мына толук көрүнүшүн. Жаныбар мына санеттен соору жактарын көрсөтүп коеюнчу. Тайды карагыла, аябай сындуу нерсе экен. Мына ден соолугу, ичип жеши, баары жогу жайында экен, туугандар. Буту колуна буюрса жок экен, ден соолугуна. Мынакей, өзүңөр көрүп сындагыла, туугандар. Тайды карагылачы, көз тийбес. Мага тай негизи аябай жакты, туугандар. Мына омуроозун да карагыла, могу булчуңдарын карагыла, колдун булчуңдарын. Мынакей моюнун карагыла, эми бели, мойну, сээрлеринин бийиктиги, баардыгы жайында экен. Мына, туугандар, ушундай өспүрүм болду. Феррари деген каймана аты бар. Карагылачы, көз тийбесин, машаллах. Азыр, туугандар, баасын дагы сурап беребиз бул өспүрүмдүн. Мынакей, кызыккандар өзүнүн номерине кайрылсын дейт, туугандар. Мунун теги дагы жакшы экен. Баасы 3000 долларга коюлуптур, туугандар. Мына 3000, биздин коңшу мамлекеттен дагы сурагандарга баасын доллар менен айтсаңар жакшы болот дегенге, доллар менен айтып коелу. 3000 доллар болду, туугандар, баасы. Чалып, жанына келип көрсөңөр, туугандар, бул тайга ат сүйүп, ат менен алек болгон адамдар бир көрүп ооруйт бул жаныбарга. Жаныбар, машаллах, көз тийбесин. Границадан өткөрүп бериш жолдору болот, туугандар, өткөрүп беришет. Номерлерин контактка жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыккыла. Буттарын да көрсөтүп коеюнчу. Мына арка жагынан таза, алды жагынан дагы таза. Могу жерин бир аз сыйрып алыптыр. Мынакей, так, шишиктери, башка жерлеринде мындай буалары жок. Төрт туягы тең таза жаныбардын. Мына ушундай өспүрүм болду, туугандар. Ушундай жакшы өспүрүм энчиге ат кылам деп издегендер болсо, бөлүшүп коюңуздар. Биздин каналга катталганды унутпастан, лайк басып туруңуздар.